اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Куттуу Рамазан айынан өтүп баратабыз. Бул айдын дубанын кабыл болушу менен бир өзгөчө байланыш бар, өзгөчө алакасы бар. Ушул айга кирген же ушул айдан өтүп жаткан ар бир адам ар дайым кандай дуа кылсам же кайсы жол менен дуа кылсам, анан ошол дуа кабыл болсун, дуанын кабыл болушун кандай ыкмасын тандасам, кандай жол менен дуа сурасам деп ушуну издейт. Бул тууралуу дагы сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: Алла Таала аны ар бир ишибиз үчүн, ар бир амалда бизге, ар бир баскычта аны Алла Таала бизге үлгү, бир мисал кылып койгон. Ушул маселеде дагы дубанын кандай кабыл болушу тууралуу же дубанын кабыл болушу үчүн кандай шарттар бар, бул тууралуу дагы сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бизге жол көрсөткөн. Бүгүн мен силерге айтып бермекчи болгон хадис дубанын кабыл болушунун ачкыч да, ушуну ачкыч деп айтса болот. Бул өтө маанилүү маселе, анткени ар бир адам, айрыкча момун мусулмандар Рамазан айында дагы, анан башка күндөрдө дагы Алла Таалага ар кандай маселелерде дуа кылышат. Анан ар бир адам ошол дубанын кабыл болушун каалайт, ошол максат менен дуа кылат. Бул хадис Азрати Абу Хурайра разияллаху анхудан риваят кылынган. Ал киши сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын айтканын бизге жеткирген. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Качанкига чейин адам күнөөгө барбаса, туугандарына жамандык кылбаса, анан дубанын кабыл болушуна шашылбаса, анын дуасы кабыл болуп турат». Эми ушул жерге токтоп, бир аз ой жүгүртүп көрсөк, дубанын кабыл болуусунун шарттары бар. Дуа өзү эмне? Алла Таалага жалынып жалбаруу, кичипейилдик менен, карапайымдык менен өзүнүн муктаждыктарын, өзүнүн кыйынчылыктарын Алла Таалага сунуштап, Алла Тааланын рахматын, анын мээримдүүлүгүн тилөө, ошону тилеш, бул дуа. Ушундай жагдайда дубанын кабыл болушу үчүн эң маанилүү маселе бул Алла Тааланын ар бир буйругун аткарыш, ага моюн сунуш, анан мүмкүн болушунча аны аткарууга аракет кылуу. Эгер адам Алла Тааланын айткандарын, анын буйруктарын, көрсөтмөлөрүн аткарбаса, анда ал кандайча Алла Таалага дуа кылып, анан ошол дубанын кабыл болушун күтө алат же ушуну үмүттөнө алат? Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ушул жерде бизге эң биринчи шарт, ошо дубанын кабыл болушунун шарттарын айтып, биринчиси: дуа кылган адам же дубанын кабыл болушун каалаган адам эч качан күнөө ишине барбаш керек, күнөө жасабаш керек. Күнөө өзү эмне? Күнөө дегенде биз эмнени айтабыз? Алла Тааланын буйруктарына моюн сунбоо, Алла Тааланын буйруктарын урмат кылбоо, ошол буйруктарды четке кагуу. Анан ушундай жагдайда эгер адам Алла Таалага моюн сунбаса, ал берген буйруктарын урмат кылбаса, анын дубасы кабыл болбойт. Себеби Курани Каримде Алла Таала мага кайрылгыла, менден дуа кылгыла деп айткан жерде убада берген: мен дубаларыңарды кабыл кылам. Бирок бул үчүн ошол дуа сурап жаткан адамдар мага ыйман келтириш керек, менин сөзүмө кириш керек, моюн сунуш керек деп айткан. Ошол үчүн сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам дубанын кабыл болушун, кайсы адам мен Алла Тааладан сурап жаткандарымдын баарын Алла Таала кабыл кылсын деп кааласа, ал ар бир ишти, ар бир маселеде Алла Тааланын ар бир буйругун, ар бир көрсөтмөсүн, ар бир амирин аткарууга мүмкүн болушунча аракет кылыш керек. Андай адамдын дубасы албетте кабыл болот. Экинчи шартты сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, бул адам укуктарына байланыштуу маселе. Албетте, дүйнөдөгү бир дагы адам жалгыз жашабайт да, ар бир адамдын үй бүлөсү бар, тууган туушкандар бар, жакындар бар. Адам үйлөнгөндөн кийин анын кайындары бар, кайнатасы, кайненеси, апалары, эжелери бар, карындаштар бар, ага инилери бар, мындан тышкары башка бир топ туугандар бар. Ошол туугандардын укуктарын аткаруу, алар менен жакшы мамиледе болуу, мээримдүү болуу, колдон келишинче аларга ар бир жардам берүүгө даяр болуп туруу, кайсы бир туугандын көңүлүн эч качан калтырбоо, мына ушул нерселер өтө маанилүү. Ар бир тууганга, ал жакын болобу, алыскы тууган болобу, жакынкы тууган болобу, ошол адам менен мамиле кылганда эң улуу адеп ахлак менен мамиле кылуу, мына ушул шартты дагы адам аткарыш керек. Бул дагы Алла Тааланын өзгөчө буйругу. Кимде ким менин дубам кабыл болсун, Алла Таала аны четке какпасын деп кааласа, албетте, ошол үчүн дуба кылабыз да. Ар бир адам өзүнүн дубасынын кабыл болушун каалайт. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ушул маселеге биздин көңүлүбүздү бурган. Эгер силер тууган туушкандарыңарга жакшылык кылсаңар, алардын укуктарын аткарсаңар, аларга мээримдүү болуп, камкор болсоңор, анда Алла Таала силерге ыраазы болот. Алла Таала силерге ыраазы болгондон кийин, албетте, силердин тилегениңерди, дуа кылганыңарды, Алла Таала ушул дубаларыңарды кабыл кылат. Айрыкча бүгүнкү күндө биз ушул нерсеге аябай муктажбыз. Бүгүнкү доордо коомчулукта ушул көйгөйлөр өтө эле көп. Жакын туугандар дагы өз ара таарынып калышат, майда барат себептерден бири биринин абийирине дагы чабуул жасаштан арданбайт. Кээ бир адамдар: «Биз Аллага ибадат кылабыз, пайгамбарга да салават жолдойбуз, намаз окуйбуз, бир гана туугандар менен бир аз эме бар», — дешет да. Бирок акыйкатта адамдын намазы, орозосу, ажылыгы, башка амалдар бул адамдын жеке өзүнүн жакшылыгы да, ал өзүнүн анын пайдасы же анын сообу тиет. Алла Тааланын укуктарына кирет да бул нерсе. Бирок Алла Таала пенделерден күткөн нерсе, аларга ыраазы боло турган нерсе, бул Алланын пенделери менен, анын махлук менен, жаратылыш менен биздин мамилебиз кандай? Мен өткөндө да бир сабакта бир мисал келтирдим. Сахабалар бир аялды айтышты: ал беш убакыт намаз окуйт, Алла Тааланын жолунда жакырларга, кедейлерге жардам да берет, башка бир топ жакшылыктарды аткарат, бирок анын кошунасы менен мамилеси жакшы эмес. Ошол аял бейишке барабы деп сурашканда, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Ал аял тозокко барат», — деп айткан. Ошол үчүн, урматтуу бир туугандар, биз тууган туушкандарыбызды аябай урмат кылышыбыз керек. Алла Таала баса белгилеп бизди ушул жакка насаат кылган. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам дагы улам улам бизди туугандарга жакшылык кылууга бизди чакырган. Ошол үчүн Аллага болгон сүйүүбүз, анан сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга болгон сүйүүбүз дагы ушуну талап кылат. Биз туугандарыбызга жакшы мамиле кылышыбыз керек. Эгер жакырлар болсо, аларга көмөк көрсөтүшүбүз керек, жардам беришибиз керек. Кандайдыр бир туугандар кайсы бир маселе тууралуу бир акыл сурап, кеңеш сурап келсе, ага жакшы кеңеш беришибиз керек. Ушундай кылып, мүмкүн болушунча биз ар бир тууганга анын муктаждыгында биз ага жардам беришибиз керек. Эгер ушул маселеге биз жакшы көңүл бурсак, анда биз намаз окусак, орозону аткарсак, орозо айынын талаптарын аткарсак, анда ушуну менен бирге Алланын махлукунун укуктарын дагы аткарсак, анда албетте биздин дубабыз кабыл болот. Алла Таала ушундай адамдын дубасын эч качан четке какпайт. Анан дубанын кабыл болушунун дагы бир өтө маанилүү шарты, муну дагы сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айткан, ал деген туруктуулук менен шашылбай дуба кылуу. Адам ар кандай жагдайда адамдын моюну Алла Тааланын алдында ийилип туруш керек, ар кандай жагдайда Алла Таалага кайрылыш керек. Кээ бир адамдар кандайдыр бир маселе же бир кыйынчылыкка кабылганда, бир дуба кылганда: «Мен көп убакыттан бери дуба кылып келе жатам, эмне үчүн менин кыйынчылыктарым жок болбой жатат? Андан кийин ал адам бир чарчагандай болуп калат да, ушул дубаны ал сурабай коет. Бул маселеде мен өткөндө бир сабакта бир мисалды келтиргем. Дуа үчүн чыдамдуулук өтө негизги ролду ойнойт. Бир сабырдуулук менен, чыдамдуулук менен, шашылбай дуа кылышыбыз керек. Анан бир нерсени биз эч качан эстен чыгарбаш керекпиз. Ал деген биз пендебиз, ал Кудай. Биздин милдетибиз кичипейилдүүлүк менен биз Алла Таалага кайрылуу, ага өз дартыбызды, ички акыбалыбызды ага айтып коюу, ага сунуштоо. Ал Кудай, ал пенде эмес. Эгер ал биздин дубабызды кабыл кылса, бул анын бизге карата мээримдүүлүгү, берешендиги. Бирок эгер кайсы бир маселеде ал дубабызды дароо кабыл кылбаса, аны бир аз кечиктирсе, анда да кандайдыр бир чоң даанышмандык болушу мүмкүн, хикмат болушу мүмкүн. Бир мисал аркылуу мен ушул маселени түшүндүрсөм. Кичинекей бир бала, 6 айлык бала же 1 жашка чыккан бала, ал бир жерде бир чырак жанып турган болсо, азыркы доордо чырактардын формасы, көрүнүшү өзгөрүп кетти, бирок мурунку доордо май менен жана турган чырактар бар болчу. Ушул чырак балага жагымдуу болуп көрүнөт да, жарыктык аны өзүнө тартат да. Анда ошол жерде бала шашылып барып, тездик менен колу менен аны кармагысы келет. Ал кезде эгер ошол баланы карап турган ата энеси же улуулар ал балага ошол чыракты кармоого жол береби? Эч качан. Себеби ал жаш бала, ал муну өзүнө жакшы деп ойлойт, бул өзүнө жагып атат, ошол үчүн аны алгысы келет да. Бирок ошол жерде атасы, энеси же тажрыйбалуу адам аны колу тийгенде күйүп кетет деп билет өзүнүн тажрыйбасы менен. Анда ал бала ошол чыракты кармайм деп ыйласа да, улуулар эч качан чыракка кол тийгизүүгө ага уруксат бербейт, ага жол бербейт. Бала ыйлап атат, мен алам деп каалайт, бирок ата энеси же улуулар бул ага зыяндуу экенин билишет да. Ошол үчүн ошол мезгилде ал нерсе ага бердирбөө ага карата алардын бул мээримдүүлүгү эсептелинет. Ушундай эле биз бир нерсени өзүбүзгө пайдалуу, бизге керек, биз ага муктаж деп ойлойбуз. Бирок бизди жараткан Кудай, биз билбеген нерселерди билген Кудай, ал ошол дубабыз эгер ошондой кабыл болсо, анда бизге кандайдыр бир зыян алып келиши мүмкүн, ал бизге ошол жамандык кылышы мүмкүн. Ошол үчүн Алла Таала же аны бир аз кечиктирип, башка мезгилде аны кабыл кылат, же аны кабыл кылбай коет. Ошол мезгилде ошол дубанын кабыл болбошу, башкача сөз менен айтканда, бул ошо кабыл болду дей беришибиз керек. Анткени эгер ал кабыл болсо, анда ал бизге жамандык алып келиши мүмкүн. Ошол үчүн сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бизге дубанын кабыл болушунун үч шартын айтып берген. Анан акыркы шарты шашмалык, шашылбаш керек деп айтканда, сахабалар, Алла аларга ыраазы болсун: «Эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, биз ушул маселени жакшылап түшүнүп алдык, бирок шашылбаш керек, ушул маселени, шашмалыкты бир аз бизге түшүндүрүп берсеңиз», — деп сурашты. Сахабалар жалпысынан суроо бербейт эле да, пайгамбардын адептүүлүгүн сактап, кандайдыр бир адепсиздик болбосун деп ар дайым суроо берүүдөн этият болушчу. Бирок кайсы бир маселеде бир нерсени эгер түшүнбөй калса же жакшылап түшүнбөй калса, анда албетте алар суроо беришчү, бирок ар дайым ошо адептүүлүк менен суроо беришчү. Анан сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам өтө жеңил кылып, түшүнүктүү кылып аларга жооп берчү. Ушул жерде дагы сахабалар бул шашмалык деген эмне, ошо шашылып кетиш дегенде биз түшүнбөй калдык. Ошондо сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Шашмалык ушундай нерсе: качан адам бир нерсе үчүн, бир максат үчүн мен дуа кылдым, бирок ошол дуам кабыл болбоду, билбейм, ошо кабыл болдубу, жокпу», — шашылып калат. Андан кийин кандай жагдай болот? Ал ушул дуаны сурабай коет. Дуа кабыл болбоду, анда ушундай эмени таштап салат да. Бул дагы жаман нерсе. Анткени Алла Таала Курани Кыйымде өзү убада берген: «Удууни астажиб лакум». Эй пенделерим, мага суроо бергиле, менден сурагыла, мен силердин дубаларыңарды кабыл кылам, дейт Алла Таала. Ошол үчүн эгер кайсы бир дуа дароо эле кабыл болбосо да, ал дагы ошол адам үчүн, анын кабыл болбогондугу ал үчүн пайдалуу да. Себеби адам кайып илимди билбейт да. Ал келечекте же кайсы максат үчүн дуа сурап жаткан болсо, ал ага кандай зыяндарды же бир жаманчылыктарды алып келиши мүмкүндүгүн ал билбейт да. Ошол үчүн ал шашылып калат, анан дуадан же, кудай сактасын, ага ишенбей коет да. Ошол үчүн, урматтуу бир туугандар, дуанын кабыл болушу үчүн ишенимдүүлүк өтө маанилүү нерсе. Алла Таала өзү убада берген: «Албетте, мен дуаларды кабыл кылам». Ошондо дуа сурап жаткан адам Алланын дуа кабыл кылуучу жана дуаны кабыл кылууга кудуреттүү экендигине ишениш керек. Мен Алла Тааладан эмнени сурасам, Алла Таала ошол нерсени берүүгө кудуреттүү, анын кудурети жетет. Ушундай ишенимдүүлүк менен дуа сураш керек. Эгер кандайдыр бир ишенимсиздик менен дуа кылса, ал дуа дагы кабыл болбойт. Ошол үчүн бул куттуу Рамазан айында ар бир эркек, аял, бала, жигит, кыздар, балдар дуага биз өзгөчө көңүл бурабыз, маани беребиз, анан көп дуаларды сурайбыз. Мына ушул жерде биз бул хадистин мазмунун эч качан унутпашыбыз керек. Дуанын кабыл болушу үчүн сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кандай шарттарды айткан болсо, ошол шарттарды биз аткарышыбыз керек. Биринчиси: дуа кылуучу адам эч качан күнөөгө барбасын, эч кандай күнөө кылбасын. Анан күнөөнүн бир учур келгенде же ушундай мүмкүнчүлүгү, ушундай шарттарга туш келгенде, ал ошол жерде Алла Тааладан коркуп, күнөөгө барбасын. Себеби күнөө бул Алла Таалага баш ийбестиги, Алла Тааланы урматсыз кылгандыгы, Алла Тааланын буйруктарын урматсыз кылгандыгы болуп саналат. Ошол үчүн андай адам Алла Таалага кантип кайрыла алат? Себеби Алла Таала дуанын кабыл болушу үчүн мага ыйман келтириш керек, мага моюн сунуш керек деп айткан. Ушундай адамдар да бар да кээде: «Мына мен кечөөдөн бери дуа сурап атам, мына бир жума болду», — деп ойлошот. Азырати имам Махди алейхисалату вассалам бир өтө кооз мисалды келтирген. Эгер боюнда бар аял 2-3 айдан кийин «Эмнеге бала төрөлбөй жатат?» деп айтса, бул болобу? Баланын жарык дүйнөгө келиши үчүн бир убакыт саат бар, бир мөөнөт бар. Ал убакыт саат келмей туруп кантип бала төрөлөт? Ошол үчүн дуа деген маселеде Алла Тааланын такдирина, анын мыйзамдарына да маани бериш керек адам. Анан эч качан Алла Тааланын такдирина, анын мыйзамдарына каршы кандайдыр бир дуаны сурабаш керек. Эгер пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ушул хадисти айткан негизги шарттарга амал кылып, ошол шарттарды аткарып дуа кылсак, анда иншалла Алла Тааланын убадасы бар: «Удуни астажиб лакум». Эй пенделерим, эй момун мусулмандар, мага дуа кылгыла, мен дуаларыңарды кабыл кылам. Алла Таала ушул куттуу Рамазан айында дагы чын жүрөктөн, чын ыклас менен, жалынып жалбаруу менен дуа кылууну Алла Таала бизге насип этсин. Анан ошол дуаларыбызды Алла Таала өтө мээримдүүлүгү менен кабыл кылсын. Амин. Ва ахиру давана анилхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.